Менин атым Султангариев Арген Эркинбекович. Мен 28 жаштамын. Жаш үй бүлөнүн катарына кошулабыз. Бир кыздын атасымын. Биз бул долбоорду окуустан угуп эле катышып калдык. Окуусунан өттүк, окуп, жалпы бизнес жөнүндө жалпы маалымат алдык. Аябай сонун өттү. Долбоорду окуп, анан ушул идея келди: тигүү индустриясын өнүктүрүү жагынан. Анткени бул тармакта биз үй бүлөбүз менен иштеп жүргөнбүз. Кичинекей кезде эле мен кыялым бар болчу, ушул чоң бир тигүү ишкерлигин баштасамбы деп. Буюрса, ушул ФСДС жана Глобалдык өзгөрүүлөр фондунун жардамы менен биз ушул максатыбызга жеттик десек болот. Биз азыркы учурда жардам катары төрт машинка алдык: үч прямая строчка, бир четырехнитка алдык. Буюрса, иштеп атат баардыгы толук. Акырындык менен өнүгүү жолундабыз деп айтсак болот. Жумасына орто эсеп менен 500-600 продукция тигип, отправка кылып атабыз. Биздин клиенттерибиз Россияда, Дордойдогу клиенттерибиз бар. Аларды биз өзүбүздүн өндүрүш менен камсыз кылып жатабыз. Модельдин сложностуна жараша да. Азыркы учурда бизде төрт жумуш орун түзүлдү. Буюрса, дагы кеңейтүү жолдорун ойлонуп атабыз. Буюрса, чоңоюп, миграция жөнүндө, тышка барып, Россияга барып, Москвага барып иштеп келейин деген ойлор таптакыр жоголду. Өз мекенибизге салым кошуп, өз үйүбүздө эле иш алып барсак болот деген ишеним пайда болду.